Эркек үйдүн ээсисиң, үйдүн падышасысың, кожоюнусуң. Ошонун себебинен, субханалла, бул балдарым иш оңолбой калды, бул катын жыргатпай калды, ой, могу иш оңолбой калды, ой, бул поледен эчтеке чыкпай калды деген сайын, сенин ниетиң менен уже амалың биригип баштады, болду, эми акыбал келди, бүттү. Карап атасыз, кандай нерсе? Биздин жашообуз, акыбал эмнеден келди десе, мына сенин ниетиңен келди, субханалла. Эй, бул мамлекет оңолбойт, бул жерден срочно көчүп кетип калыш керек дей турган болсоң, болду, сен көчүшүң керек уже, все, бүттү. Сен Алла Таала сага копать этип, ушул жерден кичинеден болсо курсагың ток, кийимиң бүтүн, жакшынакай жашап, машинеңди алдырып, үй салдырып аткан болчу. Эми сен эмне болду? Ниетиң бузулду. Эми, субхана, сен бул жерден эми үй жайың менен кошо көчүп кетишиң керек болот. Эмне үчүн? Анткени, субхана, ниетиң бузулуп калды. Карагыла, бул мага доспу же дос эмеспи деп мынтип карап атсаң, шайтан келет экен. Шайтан келет экен дагы, сиз менен бизге эмне пайда кылат экен? Хоуф, коркунуч, күмөн салат экен. Ал сени сатып кетиши сезилиши мүмкүн экен. Демек, ар бир акыбалда, мына мен ошо аялың жөнүндө болсун, билесиңерби, күмөн кылуу бул өтө чоң бир, мындай айтканда, адашуунун жолу болуп эсептелет. Имам Газали рахимулла арам адал жөнүндө жазган китебинде бир бабында ушундай деп айтат экен: кээ бир күмөндөрдөн сактануу бул важип болот, кээ бир күмөндөрдөн сактануу мустахап болот, бирок кээ бир күмөндүн өзү күмөн, андан качуу керек дейт. Карасаңыз, кээ бир күмөндүн өзү күмөн дейт. Так, бүгүн өлөмбү же эртең өлөмбү? Бүгүн бассамбы же баспай эле койсомбу? Так, жесемби, жебей эле койсомбу? Могу мени уулап койгон жокпу? Могу катын че то не то болуп калды а деген ушундай бир адамга оюңа келип алып, же болбосо бир ой кирип алып туруп, тээ узакка чейин ойлонтуп атса дейт, ушундай бир, так, кирип ал дагы бүтпөгөн бир ойго кирип калсаң дейт, субханалла, сен шайтандын тузагына түштүң дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: эгерде бир күмөнгө түшүп болгон болсоңор, күмөнгө түшкөн болсоңор, анда ал күмөндү таштап, күмөн эмес болгонун, күмөндөн башка тарапты алып, ошо кете бергин деген экен. Карасаң, мына күмөн эми аны тышта дейт, күмөн эмес нерсени кармап кете бергиле деп атат экен. Эркек үйдүн ээсисиң.